Эл аралык сынактардын катышуучусу, республикалык конкурс, фестивалдардын лауреаты жана жеңүүчүсү, «Ак босого» ыргактары тобу Энелер күнүнө арналган концерттик программасын тартуулайт. Съездгүл Тыналиева, Роза Шарапова, Кумаркан Мамбетжанова, Айгүлдө Жумагазиева, Алмагүл Бейшенбаева, Алтынгүл Салиева, Айнагүл Өркүнова, Турганбүбү Сопиева, Сабира Эркинбаева, Сене Кетаева жалпы журтка ыр сунат. Концерт 27-майда Бишкек шаарында Гапар Айтиев атындагы Улуттук көркөм сүрөт музейинин чоң залында саат 15:00дө болот. Улуттук биринчи каналдын алып баруучусу Керез Жукеева жүргүзөт. Аккордеондун жана улуттук аспаптык ансамблдин коштоосундагы жандуу үн, азил тамаша маанайыңызды көтөрөт. Келип, мукамдоо кайрыктарга кулак төшөп кетиңиз.